Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, көптөн бери Инстаграм тармагынан көрүп, издеп жүргөн Милана дүкөнү көрсө, ушул жерде жайгашкан экен. Азыр сиздер менен чогуу кирип, саркеч сапаттуу кийимдер менен таанышып чыгабыз. О, дүкөндүн сырты эч нерсе эмес, ичкериси кудум жомок дүйнөсүндөй экен. Эгерде сиз да шопинг менен оорусаңыз, экран аркылуу шопингке кириштик анда. Ошто Милана бренддик дүкөнүн укпаган киши болбосо керек. Ары маал маалы менен арзандатуулар жүрүп тургандыктан, келгендер көбүнчө дайымкы кардарларга айланат. Бул жерден жылдыздардай кийинип өңдөнөт. Эгер калп айтпасам, бул Асель Касымова го. Асель эже, кандайсыз? Кандайсың? Жакшы жүрөсүң. Аябай сонун экен. Сиз дагы ушул жерден кийинесизби? Мен дайыма эле ушул жерден кийинем. Баасы да ыңгайлуу, кийимдери да сапаттуу, аябай жакшы. Милано дүкөнүнө кийимдер Стамбулдан түз алынып келинет. Демек, сапатына ишене берсеңиз болот. Тандоо кеңири, башыңыздан бутуңуздун учуна дейре жарашыктуусун кийип чыгып кете аласыз. Эх, аялдар, арык толукмун деп отурбаңыз, анткени Милана баардык курактагы айымдарды тейлөөгө алы жетет. Жаз — жаңылануунун мезгили. Муну эске алган миланачылар кымбат баадагы баардык бренддик кийимдерге арзандатуу жүргүзүп жаткан учуру. Азыркы учурда Милана дүкөнүндө эң сонун арзандатуулар жүрүп турган экен. Бул жердеги жакшынакай болгон көйнөктөргө 30% арзандатуу экен. Мага ушунусу жакты. Ал эми бул жакшынакай кофточка болсо 2400 сом болсо, 50% арзандатуу менен жарым баасына, болгону 1200 сомго гана ала аласыз. Мен бүгүн сиз үчүн алып келем. Демек, гардеробуңузду толуктап, башкалардан өзгөчөлөнүүңүзгө негиз бар. Башкысын айтпай эле коеюн, миң уккандан бир көргөн артык. Келип көрүп кетиңиз. Мен кеттим. Асель эже, кандай экен? Молодец. Сиздики да сонун жарашыптыр. Мейлиңиз анда, давай. Мынакей, урматтуу телекөрүүчүлөр, мен кийинип бүттүм. Ай, баса, Инстаграмга сүрөткө түшүүнү унутуп турмун.